Амансыздарбы, ардактуу ага эжелер, саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз силер менен экинчи класстын төртүнчү чейрегиндеги сегизинчи сабакты өтөбүз. Сабакты өткөн мен, мугалимиңер Даткаева Перизат Абдивахаповна. Балдар, китепти 78-бетти ачкыла. Китептен 78-бетти ачабыз. Биринчи көнүгүү. «Анар» деген ырды окуп, тилиңерди жатыктыргыла. Көп жесең анар, если много будешь кушать гранат, дарылыкка жарар, оно будет как лекарство или пойдет как лекарство. Ширесин ичсең, если будешь сок его пить, суусунуң канар, то этот сок утолит твою жажду. Экинчи көнүгүү. Сөздөрдү кыргыз тилине которуп, кроссвордду тапкыла. Кайсы сөз келип чыкты? Бул сөздөрдү кыргыз тилине которгула, анан бул жака жазыш керек. Персик, мисалы, шабдалы. И так с остальными словами, необходимо их перевести на кыргызский язык. Кроссворддон тапкан сөздөрүңөрдү дептерге жазгыла. Те слова, которые вы нашли, необходимо написать в тетрадь. 17 апрель, жума. Машыгабыз, көнүгөбүз. Повторение пройденного материала. Балдар, эгерде силер 17 апрелден кечирээк бул сабакты көрүп жатсаңар, анда ошол мугалимиңер айткан числону жазышыңар керек. Вам необходимо написать то число, по которому вы проводите этот урок, по которому вы смотрите этот урок и выполняете эти задания. Экинчи көнүгүү. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы, жетинчи тапкан сөздөрүңөрдү жазгыла. Экинчи тапшырма. Суроолорго жооп бергиле. Акылай сурап жатат: Чыпалак бала, сенин бакчаңда кандай жер жемиштер өсөт? Чыпалак бала отвечает. Вспомните с прошлых уроков и напишите. Менин, ответ, и өсөт. Чыпалак бала: Акылай, мөмө жемиштерден эмне жасалат? Акылай отвечает: мөмө жемиштерден, перечислите, что из этого готовится. Вспоминаем прошлый урок и пишем. Үчүнчү тапшырма. Бул кайсы өсүмдүк? Тапкыла. А. Ал кичинекей, тоголок, түсү кара, даамы кычкыл жер жемиш. Ал тоодо, бакчада өсөт. Бул эмне? Б. Ал тоголок, сүйрү, узун, чоң, кичинекей болот, түсү сары, даамы таттуу, жерде өсөт. Бул эмне? Ал тоголок, жумшак, түсү сары, даамы ширин, андан шире жасашат. Ал бакта өсөт. Бул эмне? Тапканыңарды дептериңерге көчүрүп жазгыла. Үчүнчү тапшырма. То, что вы нашли, необходимо написать в тетрадь. Үй иши. Китеп, 78-бет, биринчи көнүгүү. «Анар» деген ырды жаттагыла. Көп жесең анар, дарылыкка жарар, ширесин ичсең, суусунуң канар. Саламатта калгыла. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат, урматтуу ата энелер жана ардактуу ага эжелер, ошондой эле биздин кичинекей бөбөктөр. Сиздер менен мен, Перизат Даткаева, болдум.